Бишкек шаардык кеңеши Бишкек башкы архитектуранын мэриянын карамагына алып, өзүн муниципалдык ишкана кылып түзүү үчүн бир топ күрөштү. Алардын тилеги орундалып, 2015 жылдын 1 июлунда өкмөттүн токтому менен аталган мекеме курулуш агенттигинен мэриянын карамагына өткөрүлүп берилген. Ошондой эле тармакта уруксат кагаздарын берүүдө башаламандыктар орун алып, мыйзамсыз курулуштар башталган. Муниципалдык, ал тургай мамлекеттик делген жерлер көз боемочулук жол менен ишкерлерге курулуш жүргүзүүгө берилип кеткен. Мэриянын муниципалдык мүлк дегендей бизге ошондой шарттарды коюп атат. Биз айтып атабыз, эми ал өткөрүп бергенге чейин эле ошол мүлктөр бүгүнкү күндөгү Бишкек глава архитектурадагы мүлктөрдүн баары ошол госстройдун карамагында болгон. Мындай жосунсуз жоруктардан кийин өкмөт Бишкек башкы архитектура муниципалдык ишканасын кайра курулуш агенттигине өткөрүп берүүнү чечкен. Өткөн жылдын аягында 15-жылы кабыл алынган токтом күчүн жоготкон. Башкача айтканда, кала бийлиги шаар куруу жана пландоо саясатын көзөмөлдөө укугунан ажырады. Ошол эле учурда борбордун башчысы түздөн түз көзөмөлдөбөйт жана тармакта маселе чечүүдө таасир эте албайт. Ну вы сами представьте, когда двойное подчинение, когда главный архитектор не подчиняется. Өзүңүздөр ойлосоңуздар, башкы архитектор мэрге же вице-мэрге да баш ийбей жатса, анда мен ага тапшырма бере албайм. Бул жерде эч кандай кызыкчылык жок. Мен бул кызматта өмүр бою олтурбайм да. Эртең кет десе кетем. Юридически у него будет другой начальник. Муниципалдык ишкананын мэрияда калышына шаардык кеңештин депутаттары да кызыктар. Ушундай эле сунушту алар өкмөт башчыга да жолдошууда. Депутаттардын мынчалык түзүмдүн калышына эмнеге каалап жатат деген суроо туулат. Шаардык депутаттардын көпчүлүгү курулуш бизнеси менен алектенээрин эске алганда, башка аткаминерлерге жалдырап баруу алар үчүн натыйжасыз. Андан көрө түзүмдү мэрияда калтырып, өз кызыкчылыктарын ишке ашыруу алда канча ийгиликтүү экенин мамкурулуштун өкүлү белгилейт. Ошол токтомду аткаруу боюнча биз мына 6 айдан бери акырына чыга албай жатабыз. Бул жерде негизинен ушул мэрия менен сүйлөшүп атабыз. Шаардык кеңештин депутаты Канат Музуралиев мындай билдирүүлөрдү четке кагат. Болгону эл өкүлдөрү калаанын архитектурасы жана борборду өнүктүрүү жагы тынчсыздандырууда. Бизде мораторийде кириспедик бу жана жеңил конструкциялар боюнча. Бул ушул жеңил конструкциялар боюнча жазычылар да көп болгон да. Анткени бир атызынын үстүнө эки атызы чийилген убактар болгон. Ошондой маанилерди биз жөөн келтирип туруп ушул Бишкектин карамына алганбыз да. Ушул эми мына шаардын кызыкчылыгы үчүн иштесин деп. 2017 жылдан бери Бишкек башкы архитектурасы мэрдин жана вице мэрдин түздөн түз көрсөтмөсү менен иштери жашыруун эмес. Ар кандай көз боемочулуктардын айынан эки калаа башчылары темир тор артында отурушат. Алардын бири Албек Ибраимов коррупциядан сырткары муниципалдык жерлерди жеке жана юридикалык жактарга мыйзамсыз бергендиги боюнча айып коюлууда. Маселени чечүү үчүн мэрия 4 ай убакыт сурады. Кайсы гана тармакка берилбесин, башкысы жеке адамдардын бир тобу үчүн иштебеши керек. Азыркы талаштын дагы өзөгү ушунда жатат. Болгону аталган тармак борбордун өнүгүшү үчүн иштеши кажет. Дүйшөн Шаршенбеков, Калыс Сакибаев, Нью ТВ.